Биз эми ушул улуу Калыгул атабыз жер деген жерде турабыз. Ошон үчүн Калыгулдун насаат ырларынан бирди аткарып берейин. Кызаргандын баарысы манат боло турбайбы, кылган иштин баарысы адат боло турбайбы, ырдагандын баарысы санат боло турбайбы. Аттууну коюп жөн айтам, арбак конгондон айтам, катар катар лөктү айтам, калп айтпаган төптү айтам. Көкүрөк чечен болбосо, көзү менен ким көрөт? Жан кыйналат дебесең, жардылыктан ким өлөт? Карысы болбой кут болбойт, капсалаң болбой зут болбойт, кар өзгө болбой доо болбойт, чагылы болбой зоо болбойт, шайыры болбой эл болбойт, пейили жакшы кем болбойт. Чаң созулат тамандан, жакшылык келбейт жамандан. Булбулдун мукам үнү бар, тайлактын таза жүнү бар, коргондуу жердин ору бар, экинин бири болбогон эр жигиттин шору бар. Аскар, аскар, аскар тоң аягы барып чап болот. Атадан алтоо болсоң да, сыйлашпаса жат болот. Керектин түбү түт болот, жаман адам кырт болот. Каарынан алганда ак жайдын күнү журт болот. Ак көкөң келип жыгылат, алдың казы орлосо, ак шумкар келип чалынат, саяшың астын тордосо, ири жыгач түз болот, теске салып оңдосо, душманына кор болот, өз тууганын кордосо. Бул дүйнөдө не карып, сатылбаган бөс карып, айтылбаган сөз карып, замандашы болбосо, карыя болот тез карып, кадырын жеңе билбесе, бойго жеткен кыз карып, эл жакалай конбосо, бети келүү бел карып, каз өрдөгү болбосо, айдын чалкар көл карып, улук адил болбосо, кубара болот эл карып. Жалтаңдын башы зоо болот, жаман менен дос болсоң, акыры бир күн доо болот. Жакшы менен дос болсоң, өлгүчөктү кушташат, жаман менен дос болсоң, баягымды бергин деп 2 айдан кийин мушташат. Кетсе дөөлөт башыңдан, келмеги кыйын мал кайтып келе деп келсе бересиң, кейитет жанды саргайтып. Чырпыгың сынса талыңдан, чынар болбой тал кайтып, чындап ажал кеткен соң, чырма чык чыккан жан келбей тал кайтып. Өткөн өмүр качкан куш, колуңа конбой тал кайтып. Катынды мени чырмаса, каяшаң айтат эрине, жардыны мени чырмаса, ачтыгы чыкпайт жерине. Жакшыны мени чырмаса, жакыны менен кас болот, баланы мени чырмаса, сары карт түшүп тас болот, келинди мени чырмаса, кайненеси кас болот, атты мени чырмаса, аягынан басынат, төнү мени чырмаса, котур болуп кашынат. Кырчын айтат талмын деп, кемер айтат жармын деп, шымчык айтат кушмун деп, чырпык айтат талмын деп. Жекендүү көлдүн балгамы, жылкы салса от жанат. Уулу жаман болгон соң, дөбөдөй болгон атасын төп үстүнөн ит кабат. Этекти кессең тон болбойт, эзелки душман эл болбойт, желкени кессең тон болбойт, жектешкен адам эр болбойт, жээн тагаң эл болбойт, жеке тамчы сел болбойт, жалгыз өлсө чуу чыкпайт, жар куласа суу чыкпайт. Ак чаңгыл тоонун этегин адыс мерген кийиктейт, алганы жакшы жолукса, азамат көнү бийиктейт. Ак кулаң аттар кимде жок, жүгүрбөсө тайча жок, ага тууган кимде жок, сыйлашпаса жатча жок. Бедери жок торкодон бек токуган бөз жакшы, бедери жок туугандан бек сыйлашкан жат жакшы. Алтынды бер атка бап, атка тынчы жок болсо, алтынын алып отко жак, акылдуу тууган болбосо, акырын сүйлөп жатка жак. Үстү бээр атка бап, Күлүккө тинчи болбосо, Күмүшүн алып отко жак. Күйүмдү тууган болбосо, Күл эле карап жатка жак.